Парламенттік шайлонын расми жиынтығы чыға элек, бирок алдын ала белгілуі болған көрсеткіш жоғорқы кенешке кимдер келерін айтып тұрады. Саяси жарышта партиялаштарынан жана атаандаш тараптанда көп добуш алған жаңы жүздер алдыға суырылып чықты. Предварительный данныйлар эми албетте эми жаман эмес. Жаман эмес, жаңылануу болотко буйрса, эскилер да бар. Кээбир мындай демократтарга жакпагандар да бар. Жогорку кеңеш парламент деген баягы элдин күзгүсү да. Кандай катмар болсо парламентте дагы кандайдыр бир пропорция менен келе берет да, ар дайым ошондой болуп келген. Бул жолку шайлоодо эл конкреттүү талапкерлерди тандоого мүмкүнчүлүк алды. Мындай ыкманы шайлоочунун эрки менен эсептешүү катары мүнөздөп жатышат. Мен ойлойм, чыныгы депутат болчулар келди. Ошо бир одна мандатный округтарда өзүңөр карап көргүлөчү. Партияларда дагы мен ойлойм, туура эле баары эле болду, объективдүү болду. Бирок жанакы программисттин катасы кетиргени ошол чатактын бар ошоктон чыгып атпайбы. А так объективдүү эле. Кыргызстан президенттик башкарууга багыт алып, баш мыйзамга ылайык парламенттин таасири азайган. Бирок жогорку кеңеште өлкө үчүн маанилүү чечимдерди кабыл алуу мүмкүнчүлүктөрү жетиштүү. Эл өкүлдөрүн олуттуу милдеттер күтүп турат. Бир топ уктар калды. Мисалы, жогорку кеңеш өкмөттүн ар бир мүчөсүнө макулдук берет. Улуттук банктын башына макулдук берет деген сыяктуу функцияларды толтура. Анан эң негизги функциясы калып атпайбы? Мыйзам кабыл алуу. Мыйзам кабыл алуу деген бул чоң функция да. Ошончо эми албетте баягы аткаруу бийлигине мурункудай кийлигиш албайт. И бул эң туура болду, алар кийлигишпеш керек. Себеби кийлигишет десе де биздики мектептин директоруна чейин кирип кетип атпайбы? Ар бир партия фракция бөлүп алып эле. Ошон үчүн алардан мен каалар элем эки эле нерсени. Эл шайлаган президентке анын программасына ошого ылайыкталган жакшы закондорду кабыл алып бериш керек. Бул бир. Экинчиден биринчи айткан нерсеме кичине карама каршы келип туруш керек болуп калышы мүмкүн. Аткаруу бийлик дагы көбөйүп кетпеш керек да. Аша чаап кетпеш керек. Убагында сындап тизгинин тартып туруш керек, баланска чакырып. Башка күч жок демократиялык мамлекетте. Ушул эки нерсени мен көтөрө элем. Мыйзамга ылайык шайлоонун жыйынтыгын чыгарууга 18 декабрга чейин убакыт берилет. Бирок аны 1-2 күндө жарыялоого мүмкүнчүлүк бар экени айтылууда. Калыгул Асанбаев, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.